Бакай абам деп айтат, бөлүнсөң бөрү жеп кетет, бөлүнүп калды кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет, жарылсаң жолборс жеп кетет, жарылып калды кыргыз деп, жаамы журткан кеп кетет. Асманда учкан алгыр куш асманга учуп чыкканда канаты менен учуучу, кайрылып жерге конгондо куйругу менен конуучу. Манастын Манас болмогуң, айланайын чубагым, алдаң экөөбүздөн аң болчу. Ассалому алейкум, урматтуу ага ини, эже карындаштар, акалар, укалар. Бүгүн 2020-жыл 21-апрель, күнгө экинчи күн. Сааттын жебеси 22:29, 10:29 өттү. Бүгүнкү соода сатык группабызда кандай малдар сатылып атат, кимдер кандай мал алат, ачып көрсөтүп берейин сиздерге. Ош шаарында бирөөнүн 5 торпогу бар экен. Кимде ким грузовой машина менен Алай тарапка келе турган болсо, ошону алып келип берсе жакшы болот эле дейт. Анда эмесе баштадык, туугандар. Мынау букалар сатылат экен. 551 09 10 00 Шерзотбек деген абонентибиз экен. 4 жашар букалар экен, сатылат экен, багууда окшойт. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Жалал Абадтан салан уй болсо кабарлап койгулачы жазып. Мына букалардын баасы канча экен? Жакыныраак кылып айтсынчы. 100 000 сомдон дейт азыркы букаларды. 7 ай багылган букалар. 7 ай багылыптыр. Ушу буканын сүрөттөн ылдыйына ценаларын жазып койсоңуз жакшы болот эле, мынча мынчадан деп. Артынан, астынан тартып видео кылып жөнөтпөйсүңбү группага? Брат, бука конкретно толгон, Ошто ала тургандар болсо келип көрсөңөр болот дейт Шерзатбек. Оштун каеринде? Оштун кайсыл жеринде? Мөнөктө, Мөнөк айылында экен. Азыр чалсам албай атасың го. 100 миңден кымбат эмеспи? Соодалашып көрүңүздөр. Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар? Мага 1 жашар торпок керек эле. 20 баш болсо менин личкама жазып койсоңуздар. Сураныч, алдан ала рахмат дейт. 557 04 08 48 деген Бакти деген акабыз экен. Кимде торпок болсо ушуга байланышыңыздар. Мына бул ат сатылат окшойт. Сүрөтүн көрүп турасыздар. Жашы канча, пулу канча, каерден, толук жиберчи дейт. 100 миң улагы бар, жаңы асый, Күлүк. Адреси Кара-Кулжада. Бул атты Ошко иштетиш керек. 100 өтө кымбат, элик пулу дейт. Азыраак эле талаша турган кылып айталы дейт. 90го болобу, 85ке алганбыз дейт. Аттын рабочий малга минге болот. Үстү чыкса сатылат, эң туура эң. 85 миң алынган экен өзү бул ат. Үстүнө кошот экенсиздер. Любой эле атты минсе болот, 500 миңдик ат деле малга минсе болот. Что баасы ошондой да. Критика кылбай эле көрүп кое бергиле. Анан насиби бол, ким алат, ким албайт. Малга мине алгандан кийин өзү билет каяка минген. Кааласа улакчы кылат, туугандар. Туура, туура эле сөз. Туура дейт, туура эле айттың. Акча чөнтөктө, малың сурайында жакса, малың сарайыңда жакса. Зарык болсо байланышып алабыз, болбосо көрүп эле коюш керек. Бирөөнүн малына сынчы болбой, алсаң сура, албасаң унчукпа. Пулуң чөнтөгүңдө, жылкы короодо. Туура айтып атат. Үйүргө кандай дейт. Үйүргө салына элек, ат жоош эле салса болот. Мынабу уйлар сатылат окшойт. 0776 75 07 28. Ахмат Хожи дейт, өзбек туугандардан экен. Ушул уйлар Бишкекте Фрунзе совхозунда турат. 58 даана, сегизи туудуу, 50 даанасы бооз. Черный пестр, галуштан породасы. 100 000ден 170 000ге чейин дейт акчасы. Бооз уйлар экен, туйун деген. Мынакей, көрдүңүздөр. Малдардын торпогу менен канча? Жаңы туугандары 160 000 сомдон дейт, тууган торпогу менен. Ахматхожи, кошуп коеюнчу, рахмат дейт. Туугандар, мына комментарийге көпчүлүк туугандар кошуп кой деп суранып атышат. Туугандар, группага кошулуу баасы 50 сом. Сиздер дагы туура түшүнүңүздөр, биз дагы башыбызды оорутуп, ушу группадагы сатыла турган, алына турган малдарды мээнет кылып, мына YouTube'ка чыгарып берип атабыз. Биздин мээнетибизди дагы кичине баалап коюңуздар. Группага кошулуу баасы 50 сом. Мал жан любой нерсени сата турган болсоңуздар же ала турган болсоңуздар, YouTube'ка реклама кылып беребиз ошо 50 сомдун ичинде. Соода сатык группасына кирип, соодаңыздарды жүргүзө берсеңиздер болот. Кириш баасы 50 сомдон. Бир жашар торпок барбы, туугандар? Эркек дейт. 557 04 08 48 номери. Бакти деген акабыз. Байланышып койсоңуздар, кимде ким торпокту сата турган болсо. Кайсыл жерденсиң? Бар. Каракулжа, Ош дейт. Бул жерде базар баасыбы же оюндагы баалар айтылып жатабы? Чынында баа өтө кымбат айтылып жатат. Билбейм, эми малына карап айта беришет да. Сүрөт видеосу барбы дейт, сүрөтү жок. Кечирээк өзүңө жөнөтөм дейт. Группага жөнөтүп кое бериңиз, группада соода кылабыз. Макул ака, ошентиңизчи. Неме болсо сүйлөшөбүз ака, жанагындай неме кылып өзүңүз алып келип бересиз, сол бирөөңүздү берем, а кокус бышып кала турган болсо. Мен личкама жөнөтүп койсоңуз, э? Окей дейт. Ассаламу алейкум, туугандар. Сокулук, Беловодский, Кара Балтадан сатыла турган эчкилер болсо, ушул номерге кабарлашыңыздар. 0704 17 06 93 номерине Бишкектен ким эчки сата турган болсо, байланышып чалып койсоңуздар болот. Мына уй сатылат экен, 772 27 58 17 номери. Алтынай деген эжебизби же карындашыбызбы? Торпогу менен уй экен. Акчасы канча уйдун дейт. Торпогу эркек, 80 000 сом. Адреси Ошто. Канчага бересиң болушу? Канчаны, тууган? Оштун каеринде? Жаңы ашма кунажын. Жаңы ашма кунажында бар, торпогу эркек. Жибер кунажынды да. Оштун дыйкан кыштак Ак Тилектин маңдайында турам дейт. Кунажыным азыр талаада, асирдан кийин сүрөтүн жөнөтөм, 40 күн болду тууганына дейт. Алтынай эжебиз. Кунажынды канча деп атасыз дейт. Баасы канча деп баасын сурап атышат кунажындын. Сүрөтү болсо жөнөтүп койсо жакшы болмок экен. Канчаны, тууган дейт, 3 болуш керек дейт, 3 тууган кунажын экен. Салам алейкум. 5817, жакшы пока. Мына уйду 80 000 депсиз, арзаныраак айтсаңыз, ака, базар сурай турган кылып эле. 150-55терге кандай, ака, баасы? 55 000 болсо мага бериң, ака. Мен Алайдан барып алып келе алам, ака. Алайдан кардал чыгып атат. Точно кайсыл жеринде дейт. Баасы 60 000 дейт кунажындын баасы. Кунажындын баласы барбы? Канча сүт берет? Личкама жаз, адресин айтам дейт Алтынай эжебиз. Кунажындын баласы эркек, торпок экен. Канчаны, тууган, уй? Сүрөтүн таштагыла. 55 000 бердим мына уйга. Жакшы, кымбат айтып атат. Кичине кошула берет. Азыр эч кимибиз базарды билбейбиз, ошондуктан кичине кыйын болуп жатат дейт. Туура эле. Эми малдар жайлоого кетишет, андан кийин мал аз калат, ошондо көтөрүлөт менимче дейт. Ооба, май, апрель арзан болот. Мал түшүп кетсе керек, туугандар. Сата албай жүргөн көп, эгин тегин башталды. Москва токтоду, акча качты адамдан. Туура айтасың дейт, болушу мүмкүн. Ассалому алейкум, жамаат. Кандайсыңар? Мына саануйлар эми кымбат айтып коюп атат го. Жакындатып айтса болбойбу? 80, 60 деп. Ким багалды алганда көр, сатканда көр болуп атат го буягы. Сал жакындатып айтып көргүлөчү. Баягы деле жакшы айтты, 55 берем дедиби, 50 берем дедиби, ким айтты? Эми азыр баары акча качкан сезон го. Эй, бөрү, кандай? Жакшыбы? Мына 3262 сенби акыры. 778 29 29 79 номери жөнөтүптүр. Мына бул ат сатылат окшойт. Ат сатылат 140 000 Ноокенде. 773 10 00 75 өсөр аттын эгеси дейт. Аттын эгеси экен, байланышып көрүңүздөр. Жок, адаштыңар. Ассаламу алейкум, журалар, кандайсыңар? Ден соолугуңар жакшыбы? Муну номер түшүп калыптыр да, шуну кичине нары бери жөнөтүп койгула, кимдики болсо. Ушу Советскийде алиги машинаны коюп койдум да, машина жолго түшүп калган экен. Ушу номер таап алдык да. Кимдики болсо алып кетсин келип. Машинанын номерин таап алышыптыр. Ким номер жоготсо, ушул сүрөттү жөнөтүп койсоңуздар, соопчулукка таап алсын. Адрес Жалал Абадта. Ассаламу алейкум, жамаат, ушул тай сатылат, 1 жашар семиз, сойгонго энчиге болбойт, алдыңкы буттары майтык, сойгонго экен, энчиге болбойт дейт. Мына, туугандар, тайдын видеосун көрүңүздөр. Баасы 40 000 сом экен азыркы тайдын баасы. Саан, уй керек торпоктор болсо таштагыла. Ош, Кара Суу, Өзгөн. Азыркы кунажындын сүрөтүн жөнөттү жанагы. Асирда келет деп атты го ошол. Видеого да тартып жөнөтүңчү, баасы канча, кай жерде? Видеого тартып жөнөтчү дейт. Кулун кайсыл жерде, адресин айтып койсо жакшы болмок экен кулундун. Качыптыр кызым. Мынакей, көрүндүбү жакшы. Эми бирөө токолоо, токолду да тартып коеюн. Токолду эмнеге тартасыз? Сатасызбы? Ооба. Ана жаман тарапта. Gerçekten. Азыр. Ушундай. Экөөнө 100 000 берсем болобу дейт Кадыров Шухрат деген акабыз. Эже, экөөнү жакын кылып айтың, туура келсе алайын. Болду, жанатан бери сен соода кылтасың, сенден ашса алайын дейт. Туура, эжем сүйлөбөй атат го. Баалары канча деди, айтпады сен. Салам, жамаат, саан уй алабыз Ош, Кара Суудан дейт. Салам, жамаат, саан уй алабыз Ош, Кара Суудан. Номерин айтып кетсек, 0704 22 24 25 номери менен байланышсаңыздар, саан уй алабыз дейт. Келте тай сатылат Өзгөн районунда. Үстүдө номери турат. Ценасы 35 000 сом экен баасы.